Салам, достор! 31-сентябрь күнү бүтөт бул топалка. Азыркы учурда дагы 13 күндөн кийин бүтөт, мындайча айтканда. Октябрь листинг болот деген күтүлүүдө. Бул жерде биз могул жерден баскылап, уровень көтөрүп, бул жерде көтөрүп, монеталарды жыйнайбыз. Мынакей, азыр заданиянын кандай түрлөрү бар экенин көрсөтүп берем. Бул жерде монета жыйноонун бир канча түрлөрү бар: күнүмдүк заданиялар бар, ребус, загадкалар берилет. Ошолорду аткаруу менен монета жыйнайбыз. Менде азыр 15-уровень, 99% деп турат. «Улучшить» деген жерди басабыз. Мына жерлерди, «Персональный» деген жерди баса турган болсок, уровенибиз мына 99убуз 100 болот дагы, 16-уровеньге көтөрүлөт. Мынакей, 16-уровеньге уже көтөрүп алдык. Эми да 0% болуп калды. Бул жерден дагы ала турган болсок, мына 1%, мына көбүрөөктарга көбүрөөк процент берет да. Ушул жерде 100 кылып туруп, анан уровенибизди көтөрүп алабыз, монета, прибыль часты көтөрүп алабыз. Прибыль часыбыз канчалык жогору болсо, монета ошончолук топтоло берет. Ал эми бул жердеги энергияны жана мындай баскан сайын көптөн бере турган тапты жогорулатуу үчүн бул жерди басабыз, «Улучшить» дегенди басабыз. Андан кийин мына «Энергия» дегенди басып, энергия алабыз. Менде азыр энергияга 5 миллион болуш керек экен, менде 3,3 миллион эле бар. Буга 27 дейт. Монеталарымды иштетип таштадым, бир аз көбөйсүн мына монетам. Монетам көбөйгөндө, анан кийин бул жерден энергия алам. Энергия алып туруп эле мына жерди тапать эте беребиз, мындай кылып турупчу. Бул жерлерди дагы мен көбөйтүп койгонмун. «Задачи» деген жерде ежедневный наградалар берилет күнүнө. Мына мага, мисалы, бүгүн 152 миллионбу берилет уже. Андан сырткары бул жерде заданиялары уже мен аткарып койдум. YouTube заданиялар бар, мына мен аткарган заданиялар. Анан ребус, булардын баардыгы биздин каналга жүктөлүп турат. Ребус кодду кое турган болсок, бул жактан дагы монета берилет. Ребус, загадка, видеолордун жоопторун күнүнө биз Телеграм каналыбызга жүктөп турабыз. Азыр эми монета көбөйсүн, андан кийин мен бул жерден энергиямды көбөйтөм. Азыр беш немеге жетейин деп калдык, бир аз күтө турайын. Бул жерден, анан бул жерден энергияларды көбөйтөбүз, бул жерден тапты көбөйтөбүз. Тап дегенибиз бул мына басканда, бир басканда менде азыр 4481 басылат да, ошол. Так, все, энергияга жеттик. Могу энергияны алабыз азыр. Алдык. Эми мага азыр бир басканда 3 миллион 890, 3 900 000 энергия берилет. Ушуну бир басканда 3 900 000 алам деген сөз да. Мына бул кызыл болсо, айфондун өзүнүн функциясы бар, бир басканда 10 басканга тете. Мына 4481ден 10 жолу басылып атат да бир баскандачы. Өзүнүн функциясын ушундай подключение кылып алгам. Мынакей, уже 4 700 000 болду. Кийинки энергияга 6,5 миллион керек экен. Бизде азыр 4, почти 5 миллион бар. Бир аз күтө турабыз дагы, дагы энергия алабыз 6 миллион кылып туруп. Бул жердеги энергия өзү толгон сайын баскылап алып турушубуз керек. Бул кыздын сүрөтүн дагы алмаштырып койсок болот. Мына, «Сменить аватар» деген жерге кирип туруп, бул жерден башка аватар алмашсак болот. Мынакей, белгилеп туруп, «Использовать» дегенди басабыз. Биздин аватар мындай болуп алмашты. Бул жердеги монетабыз көбөйгөн сайын бул жердеги уровень көтөргөнгө мүмкүнчүлүк түзүлөт. Мына, «Улучшить» деген жерден деле мынолорду алып, уровенибизди көтөрө беребиз. Барган сайын уровень дагы кымбаттап кете берет. Анан ушул уровень көтөрүлгөндө, монета час көтөрүлгөндө, бул жер бат топтолот да. Так, азыр дагы энергия алайын. Энергия уже монета жетип калды. Бизге азыр 4 600 000 энергияга көбөйтүп алдым. Мынакей, буну бат эле ушинтип басып толтуруп коем. Ар басканда 4481ден 10 жолу берет мага атайын функциянын жардамында. Ал эми бирден баса турган болсок, 4481ден берилет. Ушуларды көбөйтүп койсок, өзү эле чогула берет бул жерлер. Андан кийинки энергиянын баасы канча экен? 8,5 миң экен. Бул деле бир аздан кийин болот. Бул энергия кечке эле алына бербейт, 17-уровеньге чейин доступ берет да. Алып алып, андан кийин токтоп калат, кайра 17-уровень кыл депчи. Ошол мезгилде мына уровеньди көтөрүп, дагы энергияларды алам. Мына ушундай сонун тапалка. Бул жерде сөзсүз заданияларды аткарып топтоңуздар. Октябрда листинг болот деп атат, уже сентябрдын аягына чейин гана топтогонго болот. Андан кийин уже бекер монета бербейт бизге.